Биз азыркы учурда Сузак районуна караштуу Кызыл Сеңир айылындагы плотина фидеринде жумуш аткарып атабыз. 2026-жылдагы иш мерчемдин негизинде аткарылып атат. Бул жумуштун негизги максаты элдерди электр энергия менен сапаттуу камсыз кылуу жана авариялык өчүрүүлөрдү алдын алуу болуп атат. Плотина фидеринде 6,5 километр СИП провод караганбыз. Ошол СИП провод бул авариялык өчүрүүлөрдү алдын алат жана электр энергия менен элдерди сапаттуу камсыз кылат. Андан сырткары биз 2026-жылдын 4 айында авариялык өчүрүүлөрдү былтыркыга караганда азайды. Бул биздин ошол СИП проводко өтүп атканыбыздын жыйынтыгынын негизи болуп атат. Негизинен биз 2025-жылы мисалга алып кетсек, Таштемиров фидерини СИП проводко жалпы 10 киловольтто 10,5, ал эми 0,4 киловольтто 24,7 километр алмаштырганбыз. Анын негизинде 2026-жылы Таштемиров фидеринде бир дагы авариялык өчүрүү болгон жок. Андан сырткары техникалык жоготууну азайтты. Бул биздин кылган жумуштардын жыйынтыгы деп ойлойм.